Президент Сооронбай Жээнбеков парламентте сүйлөгөн сөзүндө ишке ашырылган бир катар долбоорлор жана алдыдагы жасалчу иштерге токтолду. Мисалы, биздин ишкерлер Кытай, Бириккен Араб Эмираттары, Сауд Аравиясы, Катар, Япония жана башка мамлекеттерге продукция чыгара башташты. Айыл чарба продукциясын, сүт, эт азыгын Кытай рыногуна чыгаруу иштери жүрүп жатат. Ушундагында бул рынок бизге жакын, алыс эмес. И продукциянын себестоимости өз нарыгына дагы көп таасир этпейт. Ошону үчүн иштеп атабыз. Бул багыт боюнча дагы мына азыр Кытайдын бирдиктүү реестрине 13 сүт чыгаруучу, 4 бал сүт өндүрүүчү, 4 бал өндүрүүчү ишкана кирди. Бул деген нерсе 13 ишкана, 4 бал өндүрүүчү ишкана кирет. И башка дагы айыл чарба продукциясынын товарларды азыктыкты киргизүү боюнча иште алып барып атабыз. Кытай бизге жакын, биздин продукцияларды ал жака экспорттоо инициативасы жакшы. Бирок өкмөт эң биринчи кезекте ЕАЭС өлкөлөрүнүн аймагында иш жүргүзүүнү жакшыртышы керек, дейт айрым эксперттер. Биз эми негизинен ошол ЕАЭСке киргенден кийин чынында эле ошол ЕАЭСтин эмеси менен аймагында иштегенибиз жакшы болот эле. Өкмөтүн үчүн мындай справка берип койду президентке, түшүнүксүз болуп калды. А эгерде биз ВТОго кирген мамлекет катары, Кытайдагы ВТОдо эгерде анда иш жасай турган болсок, анда башка деңгээлде башка бир стратегиялык сырьёлор болобу, продукциялар болобу, ошону менен алмашуубуз ошол максатка ылайыктуу болмокчу. Биз Кытайга эч кандай конкуренция боло албайбыз. Президент баса белгилеген дагы бир маселе Очорда Камбар Ата 2 ГЭСнин экинчи гидроагрегатын эксплуатацияга киргизүү, Ат башы ГЭСин реконструкциялоо боюнча иштер, Камбар Ата 1 ГЭСин жана Жогорку Нарын каскатын курууга инвестор табуу. Жакында КАСА миң электр чубалгысын тартуу иштери башталат. Бул долбоор электр энергияны экспорттоо мүмкүнчүлүгүбүздү арттырат. Энергия секторунда жоготууларды азайтууга өзгөчө көңүл бурулду. Бул чөйрөдөгү негизги биздин максатыбыз каржы агымдарын ачыкка чыгаруу энергетика системасын. Ачыктыкты камсыз кылуу. Ичинде энергия системасы эч качан ачыкка чыгарган эмес, ички финансын. Мына ушул жерде иштеп атабыз. Буну чыгарабыз буюрса. КАСА 1000 долбоорун алкагында биздин ички гидро потенциалыбызды мисалы эми 10%, 9-10% жакын эле колдонуп келатат да. Муну толук колдонуубуз, ошого кылган аракетибиз туура эле. Бирок деген экинчи жагы бар да. Ошондой коомдогу, мамлекетибиздеги экономикада ошондой муктаждыкты эске алып туруп, ошондон пайдаланып туруп, жана андай Чехиядан бир инвесторлор келбеди беле? Чулганды болуп кайра аягына чыкпай калды. Ошол сыяктуу кылып орто жолдон откаттарды алып калалы, акчаларды алып калалы деген аракеттер болуп жаткан болсо, анда албетте бул жагын дагы карап коюш керек биздин органдын кызматкерлери. 2019 жылдын жыйынтыгы менен республика боюнча 335 километр жолго асфальт төшөлдү. Былтыртан бери ар бир райондо, шаарда 3 километрден кем эмес жолдорго асфальт төшөө иштери болууда. Президент өз сөзүндө ички жолдордун абалы начар экенин айтты. Буга чейин оңдолуп бүтүшү керек болгон ички жолдордун кечиктирилип жатышы парламентте дагы көтөрүлдү. Жалпы мамлекеттеги жолдордун абалы жөнүндө биз Жогорку Кеңеш тарабынан кредиттерди алабыз, анча мынча азыраак 10%, 20% менен гранттарды кошо алабыз. Бишкек кара балта жолу. Эмне үчүн бүгүнкү күнгө чейин расписаниядан кечигип атат? Ошондой эле Маданият Жалабат жолу, Суусамыр Талас Тарас жолу, Ош Фана жолу, Караван Көктала жолдор. Бардык жерде кредиттерди алганбыз, акча каражаты бар, ушул өзүнүн мөөнөтүнөн 2 жыл 1 жылга чейин кечигип атат да. Мына өзүңүздөр айткандай, ошол эле корумду жолу, ошол эле ошо альтернатив түндүк түштүк альтернатива жолдорунун баардыгы акчалардын кандай коррупциялык деңгээлде жайылып кетишин агинилеп атпайбы? Эми ушундай сөздөрдү президентке айттыруу менен, болгондо да Жогорку Кеңештин заседаниясында айттыруу менен ошол өкмөт күнөөнү президентке түртүп койгондой таасир калтырып атат да. Шайлоо жакындаган сайын саясий активдүүлүк жогорулап, саясатчылар элдин көңүлүн буруу максатында көп жылдан бери келаткан көйгөйлөрдү козгойт. Өз сөзүндө президент элдин оюн алагыды кылып, өз кызыкчылыктарын көздөп объективдүү эмес маалымат таратууга баргандар көп болуп жатат, дейт. Мындай жоопкерчилик мамлекетибиздин коопсуздугуна, элибиздин тынч турмушуна терс таасир этет. Келе турган инвесторлорду кооптондурат, иштеп жаткандарды чочутат. Шайлоого ким кандай катышса, ал өз эрки. Бирок шайлоодон кийинки турмушту
өлкөнүн келечегин унутпайлы. Күздөгү шайлоо чоң жаңжалдын башын ачып койгону турат. Менимче ача баштады. Ар мына жергиликтүү шайлоодогу баягы элдерди шайлоочуларды каттоодогу шумдуктар өз эле эмнени айтып атат. Ошондуктан жөн эле баягында кол сөздөрдү айтып, элди алаксытуу менен алек болбостон, президент өзү баш болуп, айрыкча борбордук шайлоо комиссиясын жаңыдан түзүп, азыркы борбордук шайлоо комиссиясынын колунан эч нерсе келбейт. Алар баягы хоп лаппай деген вариантта гана иштеп атышат. Ошондуктан президентти дагы мындай пасталет этпей, шайлоону таза өткөрүүнүн бир мындай бир жакшы, күчтүү, анын керек болсо күнүгө перманенттик пландарын көрсөтүп туруш керек болчу. Жыйынтык берип жаткан дагы бир долбоор, коопсуз шаар долбоорун ишке киргизүү менен видео байкоо системалары орнотулган жерлерде жол кырсыгынын саны дээрлик 50% азайды. Эми азыр могу элдин баары менен анын сезими асырып же жетти. Азыр бул видеонаблюдениде бизден элден штраф төлөгөндөй, бул жерлерде штраф төлөгөндөй керек болсо азаят да азырчы. Адамдар төлөбөй калат, акча түшпөй калат. Бул акча табуу максат эмес, адамдардын өлүмүн кыскартуу максатында, жол кырсыктарын төмөндөтүү максатында ишке ашырылыш керек бул коопсуз шаар деген. Ал коопсуз шаар эми азыр коопсуз шаарга кичине жакындап баратат деп айтса болот да. Коррупцияны алдын алуу максатында өлкөнү туташ санарептештирүү, экономикалык кылмыштарды декриминалдаштыруу жолдорун колго алып жатабыз, дейт Сооронбай Жээнбеков. Сот системасында адилеттикти орнотуп, сотторго күч органдарына элдин ишенимин кайтаралы, жаңы укуктук маданиятты жашоо практикабызга толук киргизели. Турмушта санарепти кеңири колдонгон коомду, жаңы технологияга негизделген экономиканы түптөйлү. Факт түрүндөгү иштер аябай ортодо ажырым чоң болуп атат. Жарыяланып аткан нерселерге канчалык ишке ашат деп эле көңүл бурушубуз керек да. Канчалык процент ишке ашат деп эле ойлошубуз керек. Санарептештирүү жана жаңы технологиялар коррупция менен күрөшүү боюнча чакырыктар жакшы. Коомчулук президенттин койгон тапшырмаларын өкмөт ыраты менен аткарса, эл ишенимине ээ болуп, саясий туруктуулук болмок дешет. Айжигит Матраимов, Вадим Жумабаев, 7-канал, Бишкек.